Сооротуучу Кудай. 3-декабрь. Ааламды Кудай жараткан. Жаратылган нерсенин баары, молекула, атомго чейин баардыгы Кудайдын контролунун астында. Жазууда жазылгандай, башыңардагы бир тал чачыңар да Кудайдын эркисиз түшпөйт. Башкача айтканда, жердеги баардык процесстер башынан аягына чейин, күндүн чыгып, батканы, мезгилдердин алмашуусу жана башка майда нерсеге чейин Кудайдын контролунда. Эч нерсе Кудайдын көз жаздымында калбайт. Бул Кудай адамдарды жердин үстүнө жайгаштырып, аларды каалагандай жылдырып, оюн ойноп жатат дегендик эмес. Кудай адамды өз бейнесине окшош кылып жараткан. Демек, биз адам болуп, баардыгын көрө алабыз, талдай алабыз, чечим чыгара алабыз, эркибиз бар. Башкача айтканда, Кудай адамды өзүнө кызматташ кылып жаратты. Жерди жараткандан кийин Кудай адамга баардыгынын үстүнөн бийлик берген. Адам өзү ойлонуп, өзү чечим чыгарышын каалайт. Ошондуктан адам өзүнүн кылганы үчүн өзү жоопкерчиликтүү. Мына, ушул нерсенин баарынан Кудайдын акылмандуулугун көрө алабыз. Ал баардыгын контролдоп турат. Ошол эле убакта адамга эркиндик берген.